Айтышка келген акындардын аксакалдары Акматов Баян жана Кийизбаев Эсенбек, үчүнчү жуп. Нет. Тарткан табыш керек болду. Молодец, жакшы болду. Ызай, биз таанышпабыз, э? Алмай турасызбы? Амандык сурап алайындай, ошол амансыңбы, агайын? Абалкың өткөн тарыхтан андан эсиңе бир аз салайын. Бүгүн алыс менен жакынга чогулуп келдиң көпчүлүк. Абалтан ушундай кара чың каркыранындай төрүндө аталарын төктүрүп, ушундай нечең карачы, жыйындын көбүң өткөн жер, кечең акындар келип карачы, ыр нөшөрүндөй төккөн жер. Ушул күнүң ой карачы, чогулуп келип жалпыбыз ырдасак экен деп бүгүн тилек кылгандай кезибиз. Андан абалтан бери карачы, Ала Тоону мекендеп, ак калпак кыргыз экен деп. Үстөлгө отурбайсызбы? Атанын журтуң аманбы? Чогулуп келген жериңде карачы, батанын журтуң аманбы? Кече Боронбайдай карачы, бийдин журтуң аманбы? Батасын берген элимең, ошо Балбайдын журтуң аманбы? Каркыраны карачың, ошол жолдогондор аманбы? Кетпесин деп той казакаң, ошо колдогондордон аманбы? Санаага түшүп дем берген. Тартып берем. Ар качан санаасың ойдон чектелбей, ошол Садырдын журтуң аманбы? Кайрылып келген карачы, Көсөндүн журтуң аманбы? Чындыктан такыр тайбаган, ошол чындыктын журтуң аманбы? Нур төгүп келген карачы, эң ошол элибизге бүгүн бир ырдай турчу күнүбүз. Жана атадан бери карай наркы менен карачы, ырдасын деп акындар чогулуп келген кезибиз. Ушул жерге келгенде кагылайын, туугандар, бүгүн ырдай турчу күнүбүз. Бийиктерден эмесе жабыра берсин үнүбүз. Жакшылыкка моминтип жолдоп келген кезибиз. Эл журтумдун баарысы суранычым моминтип колдоп келген кезибиз. Акындар келип бул жерден ыр төгөт экен деп турат. Байыркы кыргыз тукуму дал ушундай акындар ой менен моминтип карачы, төргө келип моминтип ырдасаң экен деп турат. Ал эми чындыкка чындап тигилген кагылайын, каркыра жанагы акындар айтып кеткендей, ошо жетсек болдуң ой баркына. Ушул жерге келгенде эми уланта турган убагың, көпчүлүктү, баяным, кубанта турган убагың. Чындык десе, чынында чындыкты тикелей айтып карачы, тизгиниңди чынында тартпай жүргөн баласың, милдетиңди калкыңаң артпай жүргөн баласың. Ушундай чындыкты сүйгөн элиңе канаң эмне деп айта саласың? Тике оонду ыр керек экен ортодо, макелерди ырдатыпчы. Эсеке тоосуң бекемсиң, мен үчүн асел шекерсиң. Албетте күйүк тулпарсың, кубалаганыңды жетерсиң. Кыранын ичинде буюрса кайкаларсың, өсөрсүң. Кадимиң ырдап олтурсам, мен үчүн кара нөшөрсүң. Бирок леге күүлөп, комузду фадан ырдайт экенсиң. Ыр керек болуп атат, оондучу элге уктап баратат. Өзүң тоңдон чыккан баласың, тоңдон чыккан баласың, кээде тоңдон обон саласың. Эми көркөмдөп ырга кошоюн, көзүңдүн агы карасын. Арынын асель балы бар, адамдын жүрөк каны бар. Мынауың Ала Тоолук кыргыздын, Аллага шүгүр, багы бар. Асманда жылдыздын канча саны бар, жердеги кыргыздын канча саны бар. Тилектешиң эмесмин аргымагыдой жаны бар. Ошентсе делең акындын ой толгой турчу жагы бар. Ассаламу алейкум, каркыралык туугандар! Ак тилден чыккан саламдын алакан менен кабыл алың. Мынауың Эсенбек деген жан досум 87-жылы төрөлгөн. Мен да 87-жылы төрөлгөм. Азыр 33төгү курагым, ойноп күлгөн убагым. Сенин даң 33төгү курагың, бирок 50гө чыккан кишидей көрүнүп турган убагың. Акындардын ичинен адам көп чыгар ондогон. Алгач Эсенбекти көргөндөн атам го деп ойлогом. Көрсө жаш эле бала турбайбы, жүрөктөрү сүйүүгө мас эле бала турбайбы. Эмнеси болсо да тең туш акын сыяктуу тебишели, ырдайлы, көрүшөлү, той жыргайлы. Мынабу биздин калайык дайым тартсын жыргалда. Антпесең, армандарды көп көрдүң. Бүгүн майрамдай турчу кез келди, каркыранын төрүндө сайрандай турчу кез келди, кечээки көкөтөйдүн ашындай тайраңдай турчу кез келди. Эмиң эмнениң айтайын, бул өзүң акындардын ырдаткан байыркы кыргыз салтыда бар нерсенин, агайын, жетелик деймин баркына. Азыр темир тордун артында тектүүң адам бар тура. Ал маалым деп билем жалпыга, ал дабасы болот абалким мынабу кыргыз дартына. Ошондуктан айтарым, сап болот балким камчыга, чөлөгү болот абалким жетим жесир жалкыга. Санаада жаткан сабырды бүгүн сагынган сымал каркырап. Мен эми келип алган соң, мезгилдин доошун салган соң, мынау биздин калкымда ар бириңдин карааның мен үчүн алмашкыс нерсең алтынга. Тектүү уулдун көп элең азыр темир тордун артында. Негизин актан актан адамдар чындык деп жүрүп өлүшөт, чын азапты көрүшөт. Ошондуктан айтарым, өмүрдүн ушул барагы, көңүлдүн ушул калагы калп нерсени барктабай, жок нерсенин албетте жоодурап темир тордун артынан алардын баркына жетип алалы. Анткени кайгыда турган чак экен. Эмнеси болсо да аман болсун жан эсен. Ал эми. Эми кашымдагы карачың Эсенбек деген бала экен, кагылайын. Эсенбек, бул жер формасы тоголок, бир кудай гана калуучу, калгандын баары жоголот. Ниетти түзөгөндүн баарысы акыры жүрүп оңолот. Какшап койчу канакей, кандайсың, ай, кара томолок? Десем, кантип комузду чалбайсың? Тулпарсың, балким тайдайсың, тууруңда жайнайсың. Айылдагы жеңекем духовканын ичинде унутуп калган кандайсың? Мейли, ушундай дейинче, духовканын ичинде эсеке күйсөң деле жейинчи. Ey Vali. Касиетин өнөрдүн улап жүргөн баласың. Калкыңдын келсең алдыңа, ушинтип каалабабын саласың. Ырас баалабырдап баркыңды, атагыңды, той даңкыңды эми кандай айтсаң да коноксуң. Албетте, сый жолу менен болоттур. Тетигиң асманды тирейт карагай, аны кайрылат бугуң аралай. Бүгүн кармашып ырдап көрөйүн, баяндын каруусуна карабай. Тетиги тескейде турат карагай. Ой, баяным теңселет бугудоң аралай. Бүгүн тебишип ойноп көрөйүн, сенин текөрүңө карабай. Ал эми мына мындай кеп айттың: 50гө келген курагың окшошуп турат деп айттың. Оюңда бар окшойт бир нерсе, болбосо баян эмнеге айттың? Ошондуктан карачы, карагайдын боюндай боюң ансекет кетейин. Күйгөн нандың ойлогон оюң ансекет кетейин. Анча мынча карачы, качып жүргөн турбайбы, нанга тойбой курсагы бул ачып жүргөн турбайбы. Ошондуктан бүгүн бир кагылам, журтум теришер. Каркырадан эл турат сага бүгүн, каранан эмес, алдыңа кешигин тартып беришер. Эми бул жагын артка таштайлы, каада салт болгон соң мына кадырлабырды баштайлы. Ошон үчүн бүгүн бир каркырадай карачы, жерге келип ырдайлы. Калың кыргыз момундай элге келип ырдайлы. Ушул жерде бир кезде жалаң акындар айтып өткөндөй, Бөкөтөйдүн аш өтүп, Көк Чатактын баш өтүп, андан бери карата кары менен жаш өтүп, ушул жердин мына бул талашкандардын ырдайлы. Ушул жерди карачы, жолдогондордун ырдайлы. Каркыра деген карачы кыргыздыкы болсун деп колдогондордун ырдайлы. Албетте, темир тордун артына чыркырап жаткан карачы садырдай болгон агабыз. Эми айланып калың эл, издесек кайдан табабыз? Чындык турса чыркырап, төмөндөн шамал дыркырап. Ошон үчүн бүгүн бир кагылайын карачы, ушул жердин мынабу баркын билген балада, ушул жерде карачы эл журтунун чынында даңкын билген балада, камалып жатса да мына бул чындык деп турган агабыз. Ошон үчүн кагылам, мына садырдын момундай келген карачы элиң аман болсун деп, каркырадай мына бул төрүң аман болсун деп, чалкып жаткан Ысык Көл көлүң аман болсун деп. Эми топурагы сары алтын, касиеттүү жеримдин тоо ташынын баары алтын. Ошону кастырбайм деп кагырачы аракет кылган агабыз абакта жаткан учуру. Ошентсе да мына бул айланып келчү күн келет. Калың кыргыз, калың эл, канатыңды кайрыбайт. Садырдай уулдар чыксынчы, калкым, Жараткан өзүң айырбайт. Анткени түз баскан жолдун баарысын азыр түздөп турган учуру. Арыстандар камакта, ал эми чөөлөр жүрөт бийликте. Дал ошонун сыңары, буйрусаң, арыстандар кыргызга келе турган күнүбүз Жараткандан тилейли. Андыктан бобул карагай деген карагай эң ошол кашын берсин деп ырдайм. Ой, 500 жыл жашайт дейт карагай, өзүңө жашын берсин деп ырдайм. Эмиң өйдө төмөн кубалап кээ бир жергемди маке баке арабтар жүрөт дубалап. Ошо келип карачы суктанып жүрөт деп уктум. Арабтар келип бул жерге агып аткан карачы сууга көзү түшөт дейт, көлдө сүзгөн карачы кууга көзү түшөт дейт. Ошол бейишин жердин кыргызга энчилеп бериптир деп Жараткан ыраазы болуп кудайга, көрдүңбү, кулдугун уруп турушар. Эң атадан калган карачы нарктың айтып ырдабаса, андан ата бабанын арбагын айланып келип урушар. Эң негизгиси, мына бул улуулар айтып кеткендей, азыр түрүлүп келген душман жок. Кыргызды туш туштан эч ким кыскан жок. Өзүбүздүн өзүбүз өңгөккө салган кезибиз. Кыргызды кыргыз кордосо, кызарып койбойт бетибиз. Бузулуп бара жаткансыйт бул күндө ниет пейилибиз. Ошон үчүн бүгүн бир улуусу болуп акындын баштап турган учуруң, кадамыңды карачы таштап турган учуруң, ар бир сөздү моминтип аштап турган учуруң, кагылайын каркыра. Ушул жерим аман болсунчу, касиет конгон карачың элим аман болсунчу, агып жаткан бобул бир сууң аман болсунчу, катарынан бузулбай асманда учкан каркыра ошол канатың аман болсунчу, ар бир айткан мына бул санаатың аман болсунчу, күрпүлдөп айтып карачы манасың аман болсунчу. Ушинтип келип баарыңар жүрөктөн берген карачы батаңар кабыл болсунчу. Ар бир келген акындар айтып турат батасын, ар бир кыргыз сыйласын. Кезек берип айтышабыз. Ошон үчүн бүгүн бир баяным тарыхты козгоп жатасың, анда жакшылап ойду тере көр. Эми жанымда жүргөн курдашым, сен болдуң менин сырдашым. Бүгүн салып келген экенсиң ар бир ойдун баарысын көкүрөккө карачы түйүп келген экенсиң, каркырадай өзөндү сүйүп келген экенсиң, тиягы кетти деп казакка күйүп келген экенсиң. Ошолордун баарысын ырга салар убагың, угуп турат кулагың. Анда токтотоюн сөзүмдүн ар жагын, кептин улагын. Өлбө, өлбө, өксүктү көрбө. Арыстандар камалды, чөөлөр жүрөт дейт бийликте деп сөзүңдү баштадың. Жигит болсоң, Эсеке, кимдер чөөлөр болду экен, айтып өтчү аттарын. Мен дагы жаттап алайын чөөлөрдүн жүргөн саптарын. Болбосо чөөнү калдык тааныбай, ар ким оорутуп жүрөт той баштарын. Мен дагы билем, күлүксүң, мынабул элгең үмүтсүн. Аттарын бирдей атай көр. Сөз өлгөнчө жигиттин өз өлсүн дейт жигиттин. Аны да баарыбыз биргең угалы, элдин толуп калсын албетте кулагынын той планы. Ал эми келген элдин баарысы негативди жактырбайт, позитивге кадамды таштайлы деген чак экен. Жакшы жышан баарысын баштайлы деген чак экен, жамандыктын баарысын аттайлы. Чапканды чаппаган, мүдүрүлгөндүн албеттең үстүнөн түшүп баспаган. Жакшы адатым бар эле, азыр болсо башкача. Жыгылгандын албеттең үстүнөн түшүп урабыз, жаман адаттарды кылабыз. Келгилечиң, алтындар, бирибизди бирибиз жакшы көрсөк болбойбу? Кара барак бетинен акты көрсөк болбойбу? Жүрөктөрдүн төрүндө назды көрсөк болбойбу? Жамандардын үнүтүп, жалаң жакшы, ушундай шартты көрсөк болбойбу? Албетте, жакшыны дайым сөз кылсак, жакшы жөнүндө көз кылсак, Кудайым берет албетте жакшы жакшы жактарда. Тарбиялап өстүрүп келечектеги той жаштарда. Мен жакшы нерсенин айтайын. Мынау Каркыра деген төр болот. Бул жерде төрөлгөндөрдүн баарысы баатыр болот, шер болот, барктуу кыргыз эл болот. Анткени бала чактан укканбыз айтылуу Манас баяны, Каркырадагы кең жомок. Мен бир нерсени айтып коеюн: Кытайга акыл үйрөткөн ай, буюрса, кыргыз деген эл болот. Кыргыз деген эл болот. Бир убакта каганатты курганбыз. Кадамдап дайым жылганбыз. Бүгүн болсоң ас болдук, буюрсаң ал күндөр келет бат эле. Дал ошондой болсун деп батасын кылсын ата эне. Эгер бата болбосоң, анда баарыбыз да тоймас эле. Мен бир көйгөйдүн айтайын. Негизи кыргыз баласың ата энени сыйлабай, сөгүнгөнгө жакынбыз. Эт, май, чучук жегенден анан элиргенге жакынбыз. Тез эле тектин унутуп, темингенге жакынбыз. Үч кыргыз башы бириксе, 3 мүнөттүн ичинде бөлүнгөнгө жакынбыз. Жана сен айтып кеткендей, Бакайдын кебин бултаптан унуткантып жатырбыз. Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң, жолборс жеп кетет. Бөлүнүп кетти кыргыз деп, бөтөн элге кеп кетет. Жарылба, кыргыз, жарылба, жарылсаң, жолборс жеп кетет. Жарылып кетти кыргыз деп, жамы журга кеп кетет. Ошондуктан, кыргызым, Бакайдын сөзүн эстесек. Бакайдын сөзү биз үчүн жашоо функциясың эмеспи? Бүгүнкү күнгө бир кезде берип кеткен той кеңешти. Ошондуктан салттың улап жатамын санаадагы той эңеске. Ал эми Эсенбек деген балабыз эң кымбатымдой караңыз. Айтыш болсун деп кичине тамашалап коебуз. Тамашанын ушинтип таразалап коебуз. А сизди болсом карасам, кээде тамашаны түшүнүп, кээде болсо түшүнбөй, кээде болсо чекиттеп, кээде болсоң үтүрлөй. Ырас, сапарлашым өзүңсүң. Айтышка келсем, карачы, катарлашым өзүңсүң. Башкалар үчүн кандайсың, бирок мен үчүн болсо көзүрсүң. Ошондуктан айтарым: биз өзүң эх, чиркиней адамбыз, бирок эки сөзгө сараңбыз. Сени жакшы көрөм деп эсекең айтууну негең аяйбыз? Кечирип койчу дегенге кечирбиз дагы чабалбыз. Ушул эки сөздүн айта албай, убакытты камайбыз. Сен да, мен да замандаш, сезимдерди сабайбыз. Ушул эки сөздүн айта албай, эртең замандаш эрмен чөптү карайбыз. Көңүлдөрдүн жыртыгын кеч болуп калаң электе. Агайын, келгиче, келгилечи, жамайбыз. Баракелде, сөз эмес экен, сүйлөп отуруңуздар, урматтуу журт. Көңүлдөрдү жамайлы деп айттым окшойт сиз үчүн. Көңүл керек биз үчүн. Көңүл деген эмне? Мынабул элге ырдасаң, кол чабуу биздин үмүтүм. Тулпарга чуу деген сөз жарашат. Кичине кол чаап турсаң болбойбу? Кол чабууңар болбосоң, акының сөздөн адашат. Мынабың Эсенбек деген балаңар, колду чаап олтуруп, акын кылчың өзүңөр, асыл кылчың өзүңөр. Эсенбекке керектир бали деген сөзүңөр. Туура айтамбың, Эсенбек? Иң ошентип баш тийкеп койчу чепеңдеп, сени ойлобойм бөтөн деп. Аман эсен боло кой бул дүйнөдөн эсендеп. Башка нениң айтайын, басаң үйлүү болгон экенсиң. Кажы сайдын жээгинде үйлүү болсоң, албетте, тоюп жатыпсың мээримге. Мына элдин ичинде зонтиктин астында көлөкөлөп отурган, мына элге кошулган, батырлеп жүрбөсүн балам деп, балам менин санам деп, балекетиңдин алам деп, үйдү белек кылыптыр. Кудайдын бергениң ушул болсун деп, мен дагы куттуктоомду кылайын. Аман болгун ылайым, каякта качан жүрбөсүн, берекесин берсе экен жараткан Алла Кудайым. Башка нениң айтабыз, желбиреп турсун албетте үйүңүздүн желеге. Үйүңүз болсоң, албетте, эжекебиздин белеге, бирөөлөр үчүн энекем, балким энекебиздин белеге тийип жаткан турбайбы. Минтип манасчыларга керегиң, акындарга той кереги. Жакшылык болсун ушундай жакшы адамдын той өнөрү. Жакшылык болсун бул жайда, жакшылык болсо бул жайда, элин жарышып даян келели. Кол менен алабыз. Мына касиеттүү көлүмөн, канчалар өңгөн төрүнөн, атагы кеткен кыйырган айланам көлдүн өңүнөн. Андыктан айтып өттүң тилекти, карылы кылсын жараткан кармашып турган билекти. Эми атын ата деп айттың. Мына 22 жыл дос болуп жаткандарды түшүндүм. 23 жыл болгондо баяным саткандарды түшүндүм. Кече 96 баланың аткандардын ой түшүндүм. Каркыраны казакка саткандарды түшүндүм. Ошон үчүн карачы, калың кыргыз, жараткан эң кечең атканды Кудай кечирсин. Каркырага келип ой керилип не бир тепкенди Кудай кечирсин. Азыр жети кабат ак үйдө мына жүрөт десем, чөөнөрдүн атын ата деп айттың. Алардын атын атап олтуруу акылга да сыйбайт да. Арыстандарды кыргызым жамандыкка кыйбайт да. Ошон үчүн түшүндүң жана 120 чөө менен ой Мамбетим, баяным өкмөттүң азыр түшүндүң. Ошон үчүн мына бул жердин карап олтуруп, элди карап олтуруп, баардык мына бул байлык элде экенин түшүндүм. Жакшылыктын баарысы бул колдо экенин түшүндүм. Акыйкатты жеткирген акын экенин түшүндүм. Ар бир кыргыз жүрөгү бири бирине карачы жакын экенин түшүндүм. Анткени кыйынчылык келгенде бир түндүктүн алдына кыргыздын бириккенин түшүндүм. Азыр топтоп коңошол карачы бөлүнгөнүн түшүндүм. Кече 40тан ашык партия кыргырлардан карачы кыйкырганын түшүндүм. Бирок татыктуусун карачы алып келе турган күнүбүз. Ошон үчүн көпчүлүк атпай турган күн келди. Бере келе келчү шайлоодо добушуңардын баарысын сатпай турчу күн келди. Ата бабаң эмгегин бүгүн кайтара турчу күн келди. Анткени биримдик деп кыргызым бир түндүктүн алдына мына бириге турчу күн келди. Ошон үчүн бүгүн бир элим деп чыккан карачы эр азаматтардын баарысын колдой турган күн келди. Арыстандарга жол ачып, чөөлөрдүн жолун карайчы торой турчу күн келди. Эми кагылайын, баяным Теңир тоонун баласы. Бүгүн бобул карагайдай алдыгы боюңан секет кетейин. Карап айткан эл журтка оюңан секет кетейин, тиктеп турган алдыгы көзүңөн секет кетейин, акыйкаттың ырдаганы ошол сөзүңөн секет кетейин. Ушул жерге бүгүн бир ырдын ой, бүгүн элеги желбиресин деп кеттиң. Акындардын желеги ырас, акындарга кут болсун жана берилип турган белеги. Бирок айрымдардан кеп уктум: Мамбет Эсен Азиздин уюн куттуктап, сени бир подаркасын буюрсаң ала келди деп уктум. Кагылайын, бөлүнбөйт, 2 күндөн берен колуңду карайм, досум, подаркаң деле көрүнбөйт. Кыска кайрык, Баян байке. Соңконду айтайын да. Подаркаң деле көрүнбөйт деп батасың арманга. Арманга батпаң, эсекең, эртең батасың майрамга. Подарка деген табылат бул дүйнө деген жалганда. Подаркаңдың ала барабыз эртең өрүлүктөп барганда. То есть үйдүң алыпсың, колуңа документин алганда. Документ деген эң керек, бирок баарысынан биринчи мага, досум, сен керек. Акындаргаң эл керек. Баары элең унчукпай телмирейт, бир кол чабуу дем керек. И ушул кол чабуунун артында бизге Садыр деген шер керек. Садыр чыкса түрмөдөн, каркырадай төр келет, кумтөрдөн алтын кен келет деп тилектерди кылалы, жүрөктөрдү кылалы. Баарысын айтып түгөттүк, досум, ордубуздан туралы. Баракелде, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Тең туш дос акындар, үчүнчү жуп Эсенбек Кийизбаев жана Баян Акматов болду. Ыраазычылык билдиребиз. Эмесе бир лирикалык чегинүү кылып, ортого Калыева Айжанат деген карындашыбыздан Тоолуу Токтогул Сатылгановдун «Жаш кербез» деген күүсүн каалдагандан кийин бир чакан иш чарабыз бар, андан кийин айтышыбызды улантабыз. Калыева Айжанат Токтогул Сатылгановдун «Жаш кербез» күүсүн ойноп берет.